Лекциянын темасы: советтик агрардык саясаттын Кыргызстанда ишке ашышы. Совет бийлиги орногондон баштап совет өкмөтү Советтик Россиядагы эң негизги маселе болгон жер маселесин чечүүгө аракет жасаган. Жер маселеси боюнча өзүнүн саясатын ал жер жөнүндөгү декретте совет бийлиги жарыяланган күнү эле, Советтердин бүткүл Россиялык экинчи съездинде жарыялаган. Жер жөнүндөгү декрет боюнча агрардык саясатты жүргүзүүнүн төмөндөгүдөй негизги принциптери аныкталган. Биринчиси, бул помещиктин жерлерин конфискациялоо, аларды мамлекеттин менчиги деп жарыялоо. Экинчи, жер иштегендердики деген принцип боюнча дыйкандарга жерди бөлүштүрүп берүү. Үчүнчүсү, чарбаларды жерге жайгаштыруу. Төртүнчүсү, салыктарды, дыйкандардын кредиттик союздардан алган карыздарын жоюу. Дыйкандарга, кезектегиси, дыйкандарга материалдык техникалык жактан, акча каражаттары жагынан шаймандар боюнча жардам берүү. Акыркысы, айыл чарбасын тейлөө боюнча, айыл чарбасынын ишин жакшыртуу үчүн жеке чарбаларды кооперативтерге, кооперативдин жөнөкөй түрлөрүнө бириктирүү. Мына ушул агрардык саясаттын негизги принциптерин жүзөгө ашыруу Россиянын борборунда өзүнчө жүргөн, ал эми чет жакаларда, Түркистанда, анын ичинен Кыргызстанда ишке ашыруу ушул жердеги өзгөчөлүктөрдү эске алуу менен ишке ашырылган. Түркистанда мурунтадан эле жер маселеси өтө куруштурган. Ошону менен катар эле суу маселеси дагы өтө өзгөчө орчундуу маселелерден болгон. Ошондуктан 1918-жылы 17-майда Владимир Ильич Ленин Түркистанда сугат иштерин уюштуруу жөнүндө атайы декретке кол койгон. Бул декрет боюнча Түркистандагы сугат иштерин жакшыртуу үчүн 50 миллион рубль акча каражаты бөлүнгөн. Ошонун 3 миллион сому, 3 миллион рубли ушул Чүй өрөөнүндөгү Чүй сугат тармактарын жакшыртууга бөлүнгөн. Ушул Кыргызстандагы жер маселеси жана суу маселесин чечүү үчүн 1921-жылдын башында эле Түркистанда жер суу реформаларын жүргүзүү жөнүндө атайын чечим кабыл алынган. Жер суу реформаларынын биринчи этабы Кыргызстанда 1921-22-жылдары жүргүзүлгөн. Бул реформанын негизги максаты бул колониялык Россиянын мезгилинде орус дыйкандары ээлеп алган жерлерди кайрадан бөлүштүрүү максатын көздөгөн. Анткени Россиянын борбордук бөлүктөрүнөн келген дыйкандар Чүйдөгү, Ферганадагы, Ысык Көлдөгү жерге ылайыктуу деген айдоо жерлерине өтө ыңгайлуу жерлердин баардыгын тең өздөрү ээлеп алышып, суунун баштарына айыл кыштактарын орноштуруп алып, жолдун бойлоруна айыл кыштактарын орноштуруп алып, жергиликтүү элге көп кыйынчылыктарды туудурган. Ошондуктан реформанын биринчи этабында ошол орус дыйкандары менен жергиликтүү элдин ортосундагы Жерге карата теңсиздикти жоюу максаты көздөлгөн. Реформанын экинчи этабы 1923-26-жылдары негизинен Жети Сууда жүргүзүлгөн. Мында негизги максат жерсиз дыйкандарды жерге отурукташтыруу болгон. Ошол ири жер ээлеринин жерлерин конфискациялоо, ошол дыйкандарга кайрадан бөлүштүрүп берүү. Бул этапта жер бөлүштүрүү социалисттик мүнөздө болгон. Эмне үчүн бул экинчи этабы негизинен ушул Жети Сууда жүргөн дегенде, анткени ушул Жети Сууда колониялык режим өтө күчтүү жүрүп, ушу жерге жарактуу, айдоого жарактуу жерлердин көпчүлүгүнө орус дыйкандары массалык түрдө уюшуп, отурукташып алган. Ошондуктан алардын жери алынып, жергиликтүү 40 миңден ашык дыйкандарга жер берилип, алар жерге отурукташкан. 1927-жылы 12 ноябрда Кыргыз АССРнын Борбордук аткаруу комитети, Эл комиссарлар совети Кыргызстандын түштүгүндө жер суу реформасын жүргүзүү жөнүндө атайын чечим кабыл алган. Мунун натыйжасында Кыргызстандын түштүгүндөгү жерсиз көптөгөн дыйкандар, чайрыкерлер. Чайрыкерлер булар ошол өзүнүн жеринин жоктугуна байланыштуу бөлөк бирөөлөрдүн жерин шайманын алып иштетип, анан өндүргөн түшүмдүн бир бөлүгүн жердин ээсине берип жүргөн адамдар, азыркы тил менен айтканда, арендаторлор. Мына ушул чайрыкерлерге жер берүү маселеси чечилген. Натыйжада Кыргызстандын түштүгүндөгү жерсиз дыйкандардын көпчүлүгү жер алышып, алардын айрымдары колхоздорго жана кооперативдерге бириккен. 27-28-жылдагы жүргүзүлгөн жер суу реформасынын натыйжасында Кыргызстандын түштүгүндө 65 колхоз уюштурулган. Эми мунун жер дыйкандарга бөлүнүп берилгенден кийин дыйкандар ал жерди өзү жеке иштете албай турган болсо, алар ыктыярдуу түрдө шериктештиктерге биригүүгө баардык мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Ошондуктан дыйкан чарбаларын кооперативдерге бириктирүү маселеси ошол мезгилде колго алынган. Үлгү катарында 1924-жылы «Чолпон» кооперативи, 1925-жылы «Ак Сай» кооперативи уюштурулган. Акырындык менен ушул дыйкандардын кооперативдерге биригиши күч алган. 1925-жылы эле Кыргызстанда 22 000 адамды бириктирген 230дан ашык кооперативдер түзүлгөн. Мына ушул жерден өзгөчө белгилей кете турган нерсе, ушул 20-жылдын башынан баштап Советтик Россияда, анын ичинде жаңы экономикалык саясат жүргүзүлгөн. Студенттердин көпчүлүгү, биздин байкашыбызча, ушул жаңы экономикалык саясаттын маңызын көбүрөөк түшүнбөгөндөй жүрүшөт. Ошондуктан ушуга токтоло кетейин. Жаңы экономикалык саясат бул граждандык согуштун мезгилинде жүргүзүлгөн азык түлүк разверсткасы деген саясатты алмаштырган. Согуштун шартына ылайык, граждандык согуш жүрүп аткан мезгилде дыйкандардын өзүнө гана жеткидей, үй бүлөсүнө гана жеткидей азык түлүктү калтырып, калган ашыгынын баарын фронттун кызыкчылыгы үчүн жыйнап кетүү саясаты болгон. Граждандык согуш токтогондон кийин большевиктер партиясы жаңы экономикалык саясат жүргүзүүгө багыт алган. Мунун эң негизги максаты экономикада демократиялык эркиндиктерди, демократиялык принциптерди. ишке ашыруу болгон. Биринчиден, өндүрүштүн эркиндиги жарыяланган, эркин соода кылуу жарыяланган, өзү өндүргөн продукцияны каалагандай сатууга, каалагандай пайдаланууга мүмкүнчүлүктөр ачылган. Мамлекет жеке өндүрүүчүлөрдүн ишине көп кийлигишкен эмес. Ар ким эмгегине жараша акы алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн, өндүрүштө конкуренцияга жол ачылган. Ошол 20-жылдагы жүргүзүлгөн реформалар мына СНГнын көп, КМШнын көп мамлекеттеринде, анын ичинен Кыргызстанда союз ыдырагандан кийин жүргүзүлгөн реформага окшошуп кетет. Мына ушундай жүргүзүлгөн реформанын натыйжасында баалардын эркин болушу, өндүрүштүн эркин болушу, ушунун натыйжасында айыл кыштактарда дагы, өнөр жайында дагы өндүрүш үчүн жакшы шарттар түзүлгөн. Жер алган дыйкандар жаңы экономикалык саясаттын натыйжасында азык түлүктү көп өндүргөнгө кызыктар болгон, өзүнөн ашкандын баарын сатышкан, соода мамилелери жакшы өнүккөн. Өнөр жайында дагы ушу кустардык ишканалар көбүрөөк болгон Кыргызстанда, алар дагы ушу өндүрүшкө кызыгып, өзүнүн товарды көбүрөөк өндүрүүгө, аны сатып пайда көрүүгө аракет кыла баштаган. Мына орто дыйкандардын саны көбөйгөн айыл кыштактарда. Ал эми өнөр жайында непмандар деп аталган орто оокаттуу буржуазиялык элементтердин саны көбөйө баштаган. Ошол 20-жылдардагы саясаттын натыйжасында экономикада көп укладдуулук үстөмдүк кылган. Экономикалык менчиктин түрлөрү болгон жеке менчик, негизинен дыйкандардын негизги жеке менчиги Россия боюнча 70%ти ээлеген, эл чарбасында 75%ти, а Кыргызстанда андан да көбүрөөк болгон. Россияда ошол капиталисттик менчикте жашап турган, натуралдык менчикте жашап турган, социалисттик коомдук менчикте жашап турган, ушул менчиктердин айкалышып чогуу иштеши экономиканы көтөрүүгө жакшы шарттарды түзгөн. Бирок 20-жылдардын аягында совет бийлиги, большевиктер партиясы ушул өндүрүштүн өнүгүшүнөн, өзгөчө могуреки жеке менчиктин баш көтөрүп, айылдарда орто дыйкандардын күчөп баратышын, шаарларда орто майда буржуазиянын күч алышынан корккон. Кайрадан бул Россияда капитализм калыбына келип калат, капитализм реставрация болуу коркунучу бар деген саясат менен акырындык менен 20-жылдардын акырынан, 30-жылдардын башынан баштап ушул жаңы экономикалык саясатты бурмалап, аны токтотууга аракет кылган. Айыл чарбасындагы дыйкандардын күч алышын, орто дыйкандардын, бай дыйкандардын күчөп кетишин чектөө максатында 1929-жылы Сталин айыл чарбасын туташ коллективдештирүү жөнүндө ураанды жарыялаган. Бул боюнча большевиктер партиясынын борбордук комитети 1930-жылы 5-январда атайын токтом кабыл алган. Мына ушундан кийин айыл чарбасын массалык түрдө туташ коллективдештирүү саясаты жүргүзүлгөн. Айыл чарбасын коллективдештирүүдө Лениндин принциптери толук бойдон бузулган. Биринчи принцип: айыл чарба кооперативдерине дыйкандар өз ыктыяры менен. биригиши керек болгон. Бул принцип толук бойдон бузулуп, Советтер Союзу боюнча социалисттик мелдеш башталган, эрегишүү башталган. Ошондой эле мелдеш, ошондой эле эрегишүү Кыргызстанда дагы жүргөн. Ар бир региондо жетекчилер тезирээк ушул саясатты ишке ашырууга, тезирээк рапорт берүүгө аракет кылышкан. Айрым жерлерде ушул көчмөн чарбаларды тез эле ушул колхоздорго бириктирип, планды 90%ке, 100%ке аткардык деген рапортторду бере баштаган. Мына мисалдарды айталы. 1929-жылы дыйкандардын 6,6% эле колхоздорго бириккен эле. Туташ коллективдештирүү саясатын күчөтүүнүн натыйжасында 1930-жылдын мартында 3 айдын ичинде эле дыйкандардын 37,2%и колхоздорго зордуктап киргизилген. Колхоз ишин жакшыртуу үчүн, колхоздордун ишин уюштуруу үчүн Россиянын борбордук бөлүктөрүнөн жумушчуларды жөнөтө баштаган. Ошол мезгилде 25чилердин кыймылы деген атайын кыймыл пайда болгон. 25 000 жумушчу ушул айыл чарбасын туташ коллективдештирүү саясатына катышат деген максат менен айыл кыштактарга жөнөтүлгөн. Булардын ичинен, албетте, ушул социалисттик курулуш үчүн, айыл чарбасын социалисттик негизде кайра куруу үчүн аракет кылган миңдеген ак ниет адамдар болгон. Бирок айыл чарбасынын өзгөчөлүктөрүн билбегендиктен, айыл жеринде жашоону түшүнбөгөндүктөн көпчүлүктөрү кайра кайтып кеткен учурлар болгон. 1930-жылы март айында Сталин «Ийгиликтен баш айлануу» деген макаласын жарыялаган. Бул макаласында ошол коллективдештирүүнүн жүрүшүндөгү кемчиликтер, аша чабуулар сынга алынган. Бирок жер жерлерде коллективдештирүү ишиндеги кемчиликтер четтетилмек турсун, ошол массалык түрдө дыйкандарды коллективдештирүү иши мурдагыдан дагы күч алган. 1932-жылы Кыргызстанда 1522 колхоз түзүлгөн. Дыйкан чарбалардын 68%тен ашыгы колхоздорго бириктирилген. 1937-жылы дыйкан чарбалардын 98,9%и колхоздорго зордук жолу менен бириктирилген. Бир колхозго Кыргызстан боюнча 100 кожолук туура келген. Ошентип, Улуу Ата Мекендик согуштун алдында 1940-жылга карата агрардык социалисттик агрардык реформанын жүрүшүндө Кыргызстандагы баардык дыйкан чарбалар коллективдүү чарбаларга, колхоздорго бириктирилген. Бул колхоздоштуруу саясатында жетишкендиктер менен катар бир катар кемчиликтер кетирилген.